Ассалому алейкум, кыргыз элим! Биз, кудай буюрса, даярдыгыбыз жакшы. Биз бийиктик командасыбыз. Мен мына, кудай буюрса, ушул сезондо бийиктик командасында ойнойм. Баардыгыбыз эле агай ини доспуз. Кудай буюрса, 31-августка даярдыгыбыз жакшы, кудайга шүгүр. Бул атты тандап калган себебим, биздин жетекчилерибиз тандап алып келишти, Таластан келиптир. Аты Тайсон. Ушул ат менен, кудай буюрса, жекеме жеке оюн көрсөтөм, кудай буюрса. Бул пока айыл өкмөттөрдө эле чаап жүргөн экен негизи. Азыр эми лигада биринчи оюн, кудай буюрса. Буну Өмүрбек чапкан деп калат деп айтып атышат эми. Анан көп эле балдар чааптыр негизи Таластачы, айыл өкмөттөрдө, поколенияда ушундай чааптыр. Ошодон аркылуу келип калды биздин командага. Аттын баасын жетекчилер өздөрү сүйлөшүп келди дейт. Оң алдык дедиби, ушундай алдык деди. Наркы ал жагын билбедим. Команда менен? Команда бул жерде основной аламан чаап жүргөн досторум, агалар, инилер, ошо аламанда көп жүргөн балдар да основной элечи. Ошого баардыгыбыз эле чогуу жүргөнбүз, ошого бат эле көнүштүк. Азыр ошо, кудай буюрса, мына оюн машык алдында турабыз. Азыр мына казарма тренировка болуп атат, ушундан кийин, кудай кааласа, ойнойбуз, тренировка кылабыз, буюрса. Сборду мына основной ушул сезон аябай сагындык. Оюндар болбой калып, 31инде оюн болот экен деп, сиз кайра кайра чыгарып аттыңыз бизди сүйүндүрүп. Ошого кичине даярданып, сборго дегенде эле балдар келдик го шыр элечи. Жакшы, азыр сонун, чогуу жүрөбүз, ойнойбуз, дос жар менен тамашалашабыз, сонун, кыскасы. Шүгүр, эмнеси болсо дагы ушунчалык кудай таалам мүмкүнчүлүк берип, ушу досторум менен ушунча ойноп күлүп жүргөнүбүзгө шүгүр. Команданын бир күндүк иш планы? Команда эртең менен туруп ат карайбыз. Ат карап, андан келип кичине чай пай ичип, обедтен кийин ат минебиз. Ат мингенден кийин келип, аттарды жайгаштырып койгондон кийин футбол ойнойбуз, волейбол ойнойбуз. Кичине тоого кросско жүгүрүп атабыз. Ошо бир күндүк иш чара ушундай эле тегеренип атат бизде. Формаң сонун экен. Бул Ош шаар болуп келгенибизде ошондо тигип берген форма. Маралдан болчу. Негизи жакшы экен. Марал.